Ассаламу алейкум, кыргыз элим! Эркебулан Токтар менен жана Октагон Лига киргизгенде реванш болобу деп атат. Достор, мен ойлойм, Эркебулан 100% ММАдан чыкпайт. Неге дегенде, башында дагы айткам. И Эркебулан айткан, Марсель экөөбүзгө эч лига ММА предлагать этпей атат деп. Вот ММ Октагон Лига Эркебулан экөөбүздү БМФ пояска урушат деп коюптур. Мен ойлойм, буга 100% чыкпайт. Эркебулан менен Алишер тренери реванш болот жакында деп атышат. Мынакей, реваншта силерге өтө возможность, жакшы возможность, ММАдан чыгып көргүлө. Анан вести шылтадыңар, вес мындай. Эркебулан Камил менен дагы 70ке чыгып, Камилди уткан. Мен менен чыгып, менден утулуп калды. И мынакей, 75 кылгыла, өлүп кетсин вес. Мен өзүм весим 61де урушуп жүргөн боецмин. 75 кылгыла, силерге фора. И Октагон Лига, БМФ поясты даярдап тургула, иншалла, скоро.